Урматтуу мекендештер, эл жер үчүн баатырларча курман болгон Дастан Анарбековдун кадырлуу ата-энеси жана жакындары. Бүгүн биз ата-бабаларыбыздын сөөгү жаткан Атабейит улуттук тарыхый мемориалдык комплексинде кайгыга батып турабыз. Кыргызстандын аймактык бүтүндүгү, кыргыз элинин бейпилдиги үчүн өмүрүн аябай курман болгон эр жүрөк жоокерибиз Достук чек ара тозотунун башчысынын орун басары лейтенант Анарбеков Дастан Алмазбековичти акыркы сапарга узатуудабыз. Кан жанын ыйык ата мекенибизге арнап курман болгон баатыр жоокерибиздин ата-энесине жана жакындарына терең кайгыруу менен көңүл айтам. Дастандын жаткан жери жайлуу, топурагы торко болсун. Кымбаттуу агайын туугандар, ушул жылдын сентябрында Баткен жергесине болгон куралдуу кол салууда жашоонун даамын эми тата баштаган кырчындай жигиттерибиздин окко учушу мүлдө кыргыз элинин кабыргасын кайыштырып кайгыга салды. Кыргыз эли ар дайым кошуна менен достукту бийик тутуп, куда сөөк күтүп, ынак мамиледе болуп келген эл катары кайсы коңшусу болбосун жаралган көйгөйлөрдү ир олтуруп, түз кеңешип, сүйлөшүү жолу менен гана чечип келген. Тилекке каршы өткөндө коңшу өлкө Кыргызстандын жерине басып кирди. Бирок дастандай болгон мекен үчүн аска болуп туруп берген тоо жүрөк кыргыз жигиттеринин татыктуу каршылыгы алардын мизин кайтарды. Биздин кандан бектен кайра тартпаган көк жал жоокерлерибиздин өз жерин коргоп жатып курман болушу кошуна өлкөнүн баскынчылык иш аракетин айттырбай эле айкындап турат. Куралдуу кагылыштан кийин кан какшаган энелер, бактылуу күндөрү кыял болуп, сай сөөгү сыздаган жубайлар, атам баатыр болчу деп көзүн балбылдатып жалоорууган наристелер калды. Бирок душманга багынып берсе аталыктан кечет элем деп ичинен кан өтүп, каңыргы түтөп турса дагы сыртынан билдирбеген сабыры күч, кайраты тоодой аталарды көрүп, Баткен үчүн жалпы кыргыз эли тикесинен тик туруп берди. Кыйын күндө беш манжадай бир муштумга бириккен кыргыз элибизден айланып кетсе болот, ал үчүн жумурай журтка терең ыраазычылыгымды билдиремин. Ошол баатыр уулдарды жарык дүйнөгө алып келген энелерге, баласын ата мекендин укум жери үчүн туруп бер деп тарбиялаган каарман аталарга башым дийип таазим кыламын. Сиздер мекен үчүн жанын берүүгө даяр баатыр уулдарды тарбиялап өстүргөнсүздөр. Баатыр уулубуз Дастандын ата-энеси жана жакындары, бүгүн сиздер чек ара кызматынын өздүк курамы эмес жумурай журт, жалпы кыргызстандыктар оор жоготууга учурап жүрөгүн мекен деп соккон, мекенге кызмат өтөп, мекен үчүн жан берген баатыр уулу менен коштошуп жатасыздар. Дастан сыяктуу кыргыз жери үчүн жан берген эр азаматтардын эрдиги эч качан унутулбайт. Алардын жаркын элеси бүтүндөй кыргыз журтчулугунун жүрөгүндө бекем сакталат, түгөлүк аты калат. Дастандагы баатыр атабыз Чолпонбай Түлөбердиевтей болуп, өз жерине душмандын бутун бастырбайм деп өлүмгө тике карап, Манас атабыздын чыныгы урпак экендигин тастыктай алды. Дастандын үй бүлөсүнө, жакындарына жана тууган туушкандарына терең кайгыруу менен көңүл айтам, кайрат кылыңыздар. Мекен үчүн жан берүү эрдиктин жеткенчеги. Дастан аскердик гана антына бекем туруп, мекен үчүн, улуу кыргыз элинин бейпилдиги үчүн, өлкөнүн аймактык бүтүндүгү, чек арабыздын кол тийгестиги үчүн душман менен кармашып жатып шейит болду. Баатырыбыздын жаткан жери жайлуу, топурагы торко болсун.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله تعالى وسلم على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين برحمتك يا Devam. Beyişinden versin Allah Teala. Böyle ki hiç nerses yok. Bağrınızdın bara turgan cereniz yok. Dumanda oynayacağız kanakken. Kulumuz matı tüyölük kalan. Hoş ol. Değil mi hoş? Benim de falan ben tomuğum var. Matı dastam oldu. Siz o şuan iyiyle izledim. Çok soru atkan da ben de iyiledim. Doktor oldu. Şu lencak derinde. Şu dastanda yok, çekeradan ölsem ne de ömrü boyu atı kalatsa. Bu yerge memorallık taksakla tutturup atın vereviz. Batır degen atı vereviz. Her bir bir tuğandarı yeli gelip Kur'an okup durat. Her bir gelip okuan, caranı uzdun Kur'an uçlarına teyip durat, soğuğu teyip durat. Ben de şöyle, oğlum da şöyle diledim. Buna çolp bombayı tülüverdi ittin atımına bir kılımdan beri üç boy geledi. Bundan ağır Kırgız kança yıl yaşasa, kança kılım yaşasa. Oşonça kılım üç boydu. Buna dastandın atı da ömür boyu kalan. Hiç kimdin atı kalmayıp mucayda oturganlardın. Unutulat. Bir cumadan giyin, bir cilde ayın unutulat. Ha, oğlunuzun atı tüyölük kalan. Şunun için gayret kılınız. Sizden atlanırsın, yatan yer gelip olsun, toprağa tarpam olsun. Gel yatım, gel kalk, örneğin beşten versin. Yok, burada ayıp kanalarınız. Allah'ın nasıl yatanların rahatsız. Ne cüksün saman olsun, der soğuş bulmasın. Geliniz, moğol. Destelin. Hayrat buyurun. Hayrat buyurun. Yine var. Kur'an'dan başka hiç ilme yok. Fayda yok. İlağın böyle fayda yok.